Арча Бешиктен, Тыналиева көчөгө жакын жерден, жери 6 соток болгон ушул үй сатылат. Жакшы жери, жол кенен, коммуникация бар, центральный участок, төрт бурчтуу туура формада, 20га 30 узун турасы. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө сөз менен айтылат. Инстаграмдан көрүп аткандар болсо, описанияда ээсинин номери жазылып турат. Сатылуучу үй Арча Бешикте жайгашкан. Сиздер үйгө келүү үчүн Тыналиева магистраль кесилишине, туугандар, Тыналиева менен өйдө карай келесиздер. Тыналиева Абдрахманова көчө кесилишинен, туугандар, могу Эверест деген ашкананын жанынан батышты карай жүрүп, жетинчи көчөдөн солго бурулсаңыздар, сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Анан ары жагынан Баха көчө менен кирсеңиздер болот. И үй жайгашкан көчөдөн уже чыгыш тараптагы кийинки эле көчө Киргизия, Царский Село болуп калат экен, туугандар. Мынакей, бул жагы так Ынтымак конушу дагы болуп калат, жакын болуп калат, туугандар, жанында. Андан ары бул сатылуучу объектибиздин көчө тарабы, дарек. Арча Бешик, жетинчи көчө, 13-даректе жайгашкан. 2ГИСтен карап көрсөңүздөр болот, туугандар. Участогунун аянты 6 соток. Түндүк чек ара бул кошунадан, түштүк чек арасы бул кошунага чейин. Көчө тарабы 20, узуну 30 болгон төрт бурчтуу туура формадагы участок экен, туугандар. Кошуналар, райондун көрүнүшү. Видеонун башында айткандай, жол мынакей кенен, караңыздар. Мынакей, электр энергиясы, суусу, центральный канализация, природный газ, баары бар. Бул тарапта мынакей тоонун көрүнүшү, туугандар. Жана айткандай, бул жагынан Тыналиеванын бүтөр жеринен же болбосо бул жагынан Баха Абдрахманова көчөнүн кесилишинен сиздер үйгө карай кирип келсеңиздер болот. Андан ары көчө тараптан дарбаза, мындай забору, мектеп, бала бакчалар дагы жакын жерде бар экен. Андан ары короосуна киребиз. Бул жерде жаңы салынган, узун туурасы 8ге 11 болгон үй, эки этаж үйгө расчет жаңы салынып аткан үй, стена кирпич, туугандар. Биринчи этажы бүткөн, экинчи этаждын арматуралары, кирпичтери баары даяр экен, туугандар. И жана ошондой эле азыр бул жерде үй ээси өзү жашап жаткан үйү дагы бар. Так, андан ары төрүндө дагы бош жери, жүзүм бактары, майда жер жемиштери. И бул жакта дагы кенен ушунча бош жери. Мынакей, туугандар, эң эле чыгыш жери аркы кошунага чейин. Анан план боюнча бул эки этаж үйдү бүтүрүп, бул тарабына бузуу планы болгон экен. Бирок бул жакта дагы, туугандар, ички ремонту жакшы, жашасаңыздар болот. Азыр ички тарабын сиздерге көргөзөм. Бул үйдүн кире бериши прихожкасы, туугандар. Түз кирсек, кухня, тамактануучу бөлмөсү, кухонный мебелдер. Так, бул жагында болсо душ, ажаткана, санузел, туугандар. Бери карай жүрөбүз, чоң залы, төрүндө спальный бөлмө. Ары жакта дагы бир бөлмө, ага өзүнчө ары жактагы эшик менен кирип чыгасыздар, туугандар. Бул жаңы салынган үйдүн ички тарабын сиздерге бир сыйра көргөзөйүн. Бул үйдү дагы, туугандар, өзүм үчүн жакшы сапатта салганмын дейт. Мынакей, үйдүн ортосу, этаждын ортосу плита болот экен. Бул жагында ушундай бир бөлмө, терезелери. И бул жакта экинчи этажга чыгып кеткен тепкичтин орду. И бул жерде дагы бир ушундай бөлмөсү. Документ кызыл китеп, техпаспорт, топосъемка, керектүү документтин баары мына ушул жерде, туугандар, колунда. Келсеңиздер, карап көрсөңүздөр болот. Андан ары бул жакта дагы кошумча курулуштары. Бул жагында отоплениянын котелу жайгашкан, газовый котел экен отопление азыркы учурда. Ички тараптан раковинасы, суусу чыгарылган. Дагы бул жагында кошумча курулуштары. Жана ошондой эле эң эле чыгыш чек ара могул кошуна менен болгон бийик заборго чейин болуп калат. Канализация центральный, бул жакта жаткандар дагы центральный канализация кошулган окшойт. Так, дагы эмне маалыматы? Баасы болсо бул объекттин, туугандар, 320 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соолашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0707 40 49 05, 0707 40 49 05. Экинчи номери 0778 40 49 05. Лайктан басыңыздар, ушундай объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.